Ассаламу алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, жылкы көрмандары! Буюрса, 5-июль 2025-жыл. Бүгүн биз Чүй областы, Беловодскийден, туугандар. Беловодскийде мына ушул жерде, трассанын эле боюндагы эле бир айылдан капкара өңдөгү жылкы сатууга чыгып атат. Азыр хозяини бир катарда маалымат берет. Видеого лайк басып туруңуздар. Чоң бээ, туугандар, чоң энтибап бээни көрүңүздөр. Чоң бээ деп калдык. Биринчи эле мына ушул бээнин жашынан баштайлы. Канча жаштык бээни чыгарасыз? 7 жаш. 7 жаш, а? Машалла. Мына кулуну канчанчы баласы болуп калат? Үчүнчү. Үчүнчү баласы экен, а? Бээнин бою канча болуп калат? 67 уровень. 1,67 уровень экен, туугандар. Мына кулуну ургачы, эркекпи? Ургач экен, а? Бирок мына эркектей эле көрүнөт экен. Мына ургач экен, жандар. Мына кулуна канча күн болду деп аттыңыз? 20 күндүк. Мына 20 күндүк кулун, туугандар. Мына бээ өзү ушундай кара өңдөгү т деген таврос менен экен. Ошондо породасы кайсы породадан? Польша порода, а? Местный эле да? Документи жок, а? Документ жок бул байкебизге. Мына местный порода, бою 1,67 экен, мына, жандар. Ошондо бул бээ көбүнчө мына баягы айгыр кандай койсо, ошондой таштайт окшойт, а? Жакшы тууйт экен 20 күндүк болсо. Булары жакшы да. Буга чейинки тайлардын барбы, жокпу короңузда? Петропавловка. Сатыпсыз да. Жакшы. Азыр ошондо мына токтогонбу, токтой элекпи? Токтогон, а? Бооз экен, а? Буюрса, токтогон болсо, мына. Бир жума болду токтогон. Бир жума. Буту, колдору мына тяж эмес, жүндүү эмес. Мына желиндери дагы сүттүү бээден, жаныбар. 1,67. Мына, жаныбар, алыстан көрүнүшү бээнин. Жакшы бээ, сразу жетишип калыңыздар, урматтуу катталуучулар. Мына буту, колдору, ден соолуктары бүт таза экен. Кулуну дагы жакшы экен. Мына соорусу бөлүнүп болгону эле ургач экен. Местный польша бээ. Баасын канчага баалайсыз? 4,5 доллар. 4,5 доллар, а? Сүйлөшүп, бир аз түшүп бересиз, а, соодасын кылып. 4,5 долларга билген бааланган мына ушул бээ болду.